Пирамида каналында акцент берүүсү, анын алып баруучусу мен Амантур Шергазиев, саламатсыздарбы. Үстүбүздөгү жылдын 12 февралынан тарта Борбор калада жана өлкө аймагында коопсуз шаар долбоору иштеп баштаган 4 марттан тарта коопсуз шаар долбоору иштеп, айыппулдар жазылган бактылуу каттар 11 марттан тарта айдоочулардын дарегине жеткириле баштаган. Азыркы учурда коопсуз шаар долбоорунун 2-нчи жана 3-нчү баскычына даярдыктар көрүлүүдө. Жакынкы күндөрү 2-нчи баскычы иштеп баштары күтүлүүдө. Бүгүн биз ушул теманын айланасында сөз кылабыз. Ал үчүн бүгүн студиябызга конокторду чакырганбыз. Алар Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын мониторинг бөлүмүнүн жетекчисинин орун басары Шабданов Медербек мырза жана ошондой эле мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлү Усейин Касмалиев мырза, саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бизде түз байланыш номерлери да иштеп жатат. Ал үчүн 59-20-55 номерлерин терип байланышка чыгып, өзүңүздөр кызыккан суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Борбор калабыз Бишкек шаарынын коду 0312. Анда эмесе биз маегибизди баштай берсек, урматтуу коноктор, эң алгачкы эле суроо Медербек мырза сизге болсун. 4 марттан бери канча эреже бузуу катталды жана казынага канча каражат түштү ушул эреже бузуулардын эсебинен? Сурооңузга рахмат. Жалпысынан кыскача токтоло кетейин. Бул коопсуз шаар компонентинин биринчи этабын ишке ашыруу максатында Бишкек шаарын жана Чүй областынын аймактарына жалпысынан 90 аппараттык программалык комплекс жана 20 көчмө аппараттык программалык комплекс орнотуу болуп чечилген. Ал биринчи этап бул 4 баскычтан турат. Биринчи баскычында Бишкек шаарынын аймагында 10 көчөлөрдүн кесилишинде орнотулуп, 2 көпүрөлөрдүн астында ылдамдыкты ченөөчү. Андан сырткары 15 Чүй областынын аймактарында ылдамдыкты ченөөчү стационардык аппараттык программалык комплекстер орнотулган. Ошол биринчи баскычтын 4 марттан баштап бүгүнкү күнгө чейин жалпысынан биздин кызматкерлер тарабынан 40 000ден ашык эреже бузуу фактылары боюнча токтомдор бекитилип, кол тамгалар коюлуп, азыркы күндө автоунаалардын ээлерине жеткирүү максатында Кыргыз почтасынын кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Бүгүнкү күндө жалпы айыппулдардын суммасы 21 000 000 сомдон ашыкча төлөндү. Рахмат. Ушул 2019 жылдын 26 апрелине чейин коопсуз шаар долбоорунун 2-нчи баскычы ишке ашырылары күтүлүп жатты эле. Азыркы учурда бул кайсы баскычта турат? Качан ишке кирип калышы мүмкүн? Азыр бул 2-нчи жана 3-нчү баскычты азыркы учурда Вега компаниясы тарабынан жана маалымат байланыш технологиялар комитети тарабынан тийиштүү иш чаралар жүргүзүлүп, Вега кызматкерлеринин тарабынан бул жерде азыр орнотуулар башталып, уже орнотулуп жатат. Так датасы белгилүүбү азыр бизге? Так датасын эми колдон келишинче булар эртерээк кылганга аракет кылып жатышат. Ошо айыппулдун суммасы жазылган бактылуу каттарды Кыргыз почтасы таратып жатпайбы? Ушул каттарды таратууда бир көйгөйлөрү барбы? Түз эле дарегине жетип жатабы? Кыргыз почтасы ушу бактылуу каттарды жер жерлерге, аймактарга жеткирип жетишип жатабы? Бул бактылуу каттарды биздин баягы эреже бузуу жөнүндөгү токтомдорду Кыргыз почтасынын кызматкерлери тарабынан бүгүнкү күндө толук кандуу жеткирилип жатат. Эгер кандайдыр бир себептер менен жетпеген токтомдор болсо, ал конверттерди биздин территориалдык жол кыймылын коопсуздугун башкы башкармалыгынын кызматкерлерине өткөрүлүп берилип жатат. Ал себептери мисалы үчүн көчүп кеткен болсо, биздин бузуулар жөнүндө кодексинде көрсөтүлүп кеткендей, же болбосо каза болуп калган учурлар болсо ошол автоунаанын ээси, же чет мамлекетке жашаганга бул жактан учеттон чыгып кетип калган учурлар болсо өткөрүлүп берилет. Ал токтомдор боюнча биздин кызматкерлер тарабынан убактылуу токтотулат, токтотуу жөнүндө токтом чыгарышат. Андан кийин ал автоунааны айдап жүргөн жаранды жана ошол автоунааны кармоо максатында багыттамалар берилип, тийиштүү иш чаралар жүргүзүлөт. Чоң рахмат. Усейин мырза, кийинки суроо сизге. Мына азыр эле айтылып өттү, жанагы ишеним кат менен айдап жүргөн унаанын азыркы ээлерин, ушул маселе кантип жатат? Унааны каттоо маселеси, айдоочуларга бир жеңилдиктер каралууда, ушул маселени машинаны өзүнө каттатууда. Албетте, чындыгында каттоо биздин
мамлекеттик каттоо кызматынын аймактык бөлүмдөрүндө былтыркы жылдын ушу айларына салыштырмалуу эки эсе көбөйдү. Ушу каттоо, кайра каттоо, автоунаанын кайра каттоо жана каттоо алар эки эсе көбөйүп атат. Мындай статистиканы карап өтсөк, мисалы февраль, март айында 18 жылы 5000 терегинде каттоо жүрүп жатса, ошол эле учурда ушул жылдын үстү-үстө жылдын февраль, март айларында ушу 10 миң, 11 миңдин терегинде ушу көлөмдө каттоолор жүрө баштады. Буга байланыштуу мамлекеттик каттоо кызмат тарабынан бир топ чаралар көрүлүп, жанагы жарандардын ошо кайрылганы болуп жатат. Биз биринчиден жанагы автоунаасын бир 5-10 жыл мурун сатып ийип, анан азыркы күнү ушу автоунаасын ким айдап жүргөнүн билбеген жарандардын да ошо кайрылуулары болуп атат. Ошол эле учурда автоунааларды сатып алып 5-10 жыл мурун өйдөбүздө кесиптешибиз айтып кеткендей, ошо автоунаанын ээси кайтыш болуп кеткен учурда же ушу кандай бир себептер менен мамлекеттен сырткары чыгып кеткен учурларда көп пайда болуп, ошол боюнча да көп жарандар кайрылып атат. Буга байланыштуу мамлекеттик каттоо кызмат тарабынан атайын бир электрондук портал аянтча түзүлгөн. Ошо мен айтып өтсөм, дареги, интернет дареги портал чекит, SRS чекит KG сайтында буга кирип, жанагы ошо автоунаанын ээсин же автоунааны башкарып жүргөн жаранды ушуга өзүнүн маалыматтарын берип, ушу бири бирин таап, ушу кайра каттоодон жүргүзүп алып мүмкүнчүлүгү түзүп берди. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз маегибизди улантабыз. Бүгүн биз коопсуз шаар долбоорун талкуулоодобуз. Урматтуу көрүүчүлөр, бизге түз байланышка чыгып, өзүңүздөр кызыккан суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Ал үчүн 59-20-55 номерлери иштөөдө. Бишкек шаарыбыз, Борбор калабыз. Бишкек шаарынын коду 0312. Медербек мырза, айтып өтсөңүз, өткөн жылдары жол эрежесин бузуудан бир жылда канча каражат топтолчу эле, жана ушул коопсуз шаар долбоору ишке ашкандан бери канча каражат топтолду, ортодогу айырма канчалык? Эми былтыркы боюнча айта кетсем, мен былтыр коопсуз шаар долбоору болгон эмес, бул аппараттык программалык комплекстер менен биздин кызматкерлердин түзгөн протоколдорду салыштырып болбойт. Бирок эгер цифраларга токтолуп кетсе, сандарга токтолуп кетсем, мен былтыркы жылдын жалпы эсеби 400 миллион сомдон ашык акча түшкөн биздин кызматкерлердин кол менен протоколдорду түзгөн боюнча айыппул. Быйылкы жылы мына 4-марттан баштап бүгүнкү күнгө чейин жогоруда айтып кеткендей 21 миллион сомдон ашык акча айыппул түштү. Коопсуз шаар долбоору, мына бүгүн эле өкмөттүн жыйыны болуп өттү. Коопсуз шаар долбоору ишке киргенден кийин жол кырсыктарынын саны азайганы да айтылды. Ушул жол кырсыктарынын санын азайганы тууралуу сандарга токтолсоңуз. Эми бул аппараттык программалык комплекстер жана жогоруда айтып кеткендей эле биринчи баскычы гана орнотулду. Бул болгону 27 гана аппараттык программалык комплекс орнотулду. Бул Бишкек менен гана Чүй областынын аймактарында. Жалпысынан статистиканы алып келгенде, бүгүнкү күндө мен бүгүнкү ыкчам маалымат, ыкчам анализди айта кетсем, бир 10% азайды. Бул аз убакыттын ичинде. Бул Борбор калаадагы эле статистикалык маалымат, жалпы айтып атам, Бишкек шаарынын ичинде, аймагында. Менде азыр жанында так маалымат жок эле, бирок аппараттык программалык комплекстер жана 10 жол тилкенин кесишине орнотулган жерлерде кескин түрдө жол транспорт кырсыктары азайганы көрүнүп атат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде телефон чалуу бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Алло. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Алло. Угуп атабыз, сурооңузду бере берсеңиз болот. Угулбайт атат окшойт. Мен машинаны өткөрүп алуу боюнча. Угуп атабыз. Ауди маркасына машина 85-ки жылкы. А машинанын ээси Чүй областынан. Ошо баягы бабанын тубагында эме жоголгон эле да боюнча. Ошо
Урматтуу көрөрман, сиздин сурооңуз. Ага, сурооңуз түшүнүктүү болду. Усей мырза, жооп берип өтсөңүз, суроо сизге болду окшойт. Жооп берип өтөйүн. Мен биздин урманыбыздын суроосун мындай түшүндүм. Биринчиден, биздин жараныбыз Баткен аймагында жашаганына билгенибизди, ошо Audi маркасында автоунаасынын ошо ээси, мурдагы ээси ошо Чүй облусунда окшойт. Биринчиден жанагы каттоо документинде бул каттоо күбөлүгүндө толугу менен ошо ээсинин дареги жазылган. Ошол ээсинин дарегине барып, ээсини таап, кайра каттоодон жүргүзсө болот. Эгер жана биз айтып өткөндөй ээси бир кандай бир себептер менен мамлекеттен сырткары чыгып кеткен болсо же кайтыш болуп кеткен болсо, анын биринчиден кайтыш болуп кетсе анын жана мураскерлери бар. Ошон менен жана нотариалдык конторлордон свидетельство о праве наследства деген ошонусун негизинде келип кайра каттоодон жүргүзүп алса болот. Эгер бир себептер менен ошо чет мамлекеттен чыгып кетип, андай бир эч кандай жолу жок болсо, же андай бир ошо жашаган жери боюнча соттук органдарга кайрылып, ошо соттук чечимди чыгарып келсе, ошо канча жылдан бери автоунааны башкарып жүргөнүн жана ошонун сот жана талап кылган өзүнүн суроо талаптары болот. Мисалы кошуналары далилдеп берет чындыгынды, бул жаран бул машинени уже канча жылдан бери айдап жүрөт, ээси да саналат деп ушундай ошолордун негизинде өзүнүн чечимин чыгарып берет. Ошо чечиминин негизинде биз мамлекеттик каттоо кызматынын аймактык бөлүмдөрү ушул кайра каттоодон жүргүзүп каттап берет. Чоң рахмат сиздин. Бул көрөрманыбыз азыр айтып кеткендей 2012 жылы доверенности жокко чыккан депчи. Бул жокко чыккан эмес, ишеним барагычы. Болгону жанагы 421-ci өкмөттүн токтомунан сөзсүз түрдө көтөрүп жүрүүчү жана жол кыймылын жол эрежесин сактоого да сөзсүз түрдө көтөрө турган документтин катарынан алынган да. Бирок аны жарандардын ортосунда бири бирине берүү бергенде алдына жокко чыгарылган эмес. Ошону туура түшүндүрүп кетиш керек көрөрмандарга. Көпчүлүгү ойлоп доверенности жокко чыкты деп эле, анан доверенности жок эле, бүгүнкү күндө ишеним барагы жок эле, бири бирине машиналар, автоунаалар өтүп кеткендигине байланыштуу мына ушул көйгөйлөр келип чыгып атат да. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, анда кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Угуп атабыз, биз сизге сурооңузду берсеңиз болот. Угуп атабыз. Ал эки АБС-ти ичине 90 километр жакшылбай 100 сом таккандай болот. Анан ал фараларды 100 сом дегенде максат менен бүлүшүп атабыз. Фаранын деле кереги жок эле да. Же наличке деле жатат. Себебиден угуп атабыз. Урматтуу көрөрман, сиздин сурооңуз түшүнүктүү болду окшойт. Медербек мырза суроосу сизге болду окшойт. Жанагы чоң жолдордогу ылдамдыктын ченемин айтып атат да. Бул чоң жолдордо бул биздин жол кыймылынын эрежелеринде өкмөттүн токтому менен бекитилген эрежелерде ошол жерде биздин автожолдорубуз эң жогорку ылдамдык бул 90 чакырым саатына болуп саналат. Андан сырткары биздин жанагы 123-ci беренебиздин ошонуга караганда биз дагы 90 10 чакырым ылдамдыкка жогорулатканга чейин уруксат берилип атат да. Ошол себептен биз андан 100 ашык бере албайбыз. Себеби дегенде биздин жолдор ал талапка жооп бербейт. Эгерде мына жолдо 90 километр деген чектөө болсо, а эгерде айдоочу 99 километр ылдамдыкта кетип бараткан болсо, ал эреже бузуу ал эреже бузуу болуп катталбайт. Чоң рахмат. Медербек мырза, кийинки суроо сизге. Мына азыркы учурда жанагы эреже бузган айдоочулар айыппулду 15 күндүн ичинде төлөсө 50% арзандатуу берилип жатпайбы? Ушуну ушул мөөнөттү дагы кыскартуу алдыдагы пландарда барбы? Мисалы үчүн 5 күн ичинде төлөсө 60% же 70% деген сыяктуу алдыда ушундай болушу мүмкүнбү? Бул боюнча азырынча маалымат жок. Себеби дегенде өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул өзү 4-марттан баштап гана күчүнө кирди. Аны биз изилдеп иштеп чыгыш үчүн бизге анализ керек. Анализ болуш үчүн жок дегенде жарым жылдын жыйынтыгы менен гана жыйынтыктап анан тийиштүү сунуштарды беришибиз керек. Бул 50% арзандатуу деле мынакей жогорку кеңештин биздин депутаттарыбыздын тарабынан демилгеленип мына бүгүнкү күндө ушул 50% арзандатуу
иштеп жатат да. Мисал үчүн ушу коопсуз шаар долбоорун алкагында орнотулган камералар жети эреже бузууну каттап жатат да. А ушу коңшулаш өлкөлөрдү ала турган болсок, айрым өлкөлөрдө 14, айрым өлкөлөрдө 11 эреже бузууну каттайт экен да. А биздеги эреже бузуулар эмне үчүн мындай аз болуп жатат? Алдыдагы убакыттарда бул эреже бузуулардын саны көбөйүшү мүмкүнбү? Сурооңуз аябай жакшы суроо болду. Рахмат. Бул боюнча биз өкмөттүн 421-ci буйругу менен ведомстволор жана министрлик аралык жумушчу топ иштелип чыккан. Ал жумушчу топ тарабынан техникалык тапшырмасын жана техникалык экономикалык негиздемесин иштеп чыгуу боюнча түзүлгөн да. Аны иштеп чыгып атканда биз ушул эң негизги баягы жол кырсыктарына кескин түрдө таасири тие турган, азайта турган ушундай жол кырсыктарын алдын алуу максатында 7 эреже бузуунун түрлөрүн биз тандаганбыз. Бирок ошол эле техникалык экономикалык негиздемеде жана техникалык тапшырмада көбөйтүү максатында каралган. Ал сөзсүз түрдө дагы көбөйөт да. Кийинки фазаларындабы же? Азырынча кийинки фазада эмес, бирок биз анализ көрсөткөндөй карап, анан кийин ошолго жараша дагы сунуштарды беребиз. Чоң рахмат Усейин мырза, кийинки суроо сизге. Мына биздин жарандар машинаны алып сатууда жанагы толук өзүнө каттатпай коюп жатат да. Бул жарандардын экономикалык сабатсыздыгынан кабар береби? Мамлекеттик каттоо кызматы ушул жарандарга ушул багытта түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабы? Албетте, туура айтасыз. Бул мына өйдөдө көрөрманыбыз айтып кетти. Бул чындыгында 2012-жылы бул бир эле ошо ишеним катты негизи алууда эмес, ошондой эле ишеним каттын каттоосунда жокко чыгарылганына байланыштуу биздин жарандарыбыздын түшүнүгү ошо ишеним каттын эми кереги жок экен, ишеним катсыз эле алсак болот экен деп ошо мындай эле бири бирине жанагындай ачкычтарын алмаштыруу менен техпаспорттарын алуу менен акчасын бири бирине сатып алган учурлар да болгон. Андан тышкары жанагы ушу ишеним каттын түшүнүгү бизде кичине ушу биздин жарандарыбызда кичине туура эмес болуп калган. Ишеним кат алсам эле ушу автоунаанын ээси болуп калат экен деген түшүнүк болуп калган. Ошол боюнча бул мамлекеттик каттоо кызмат тарабынан социалдык роликтер дагы чыгарылып, ошо багытта көп иштер жүргүзүлүп, мына ошо биздин телевиденияда дагы, көп социалдык тармактарда да жайылып, көп иштер жүргүзүлгөн да. Мында биз туура түшүнүп кетишибиз керек. Мына биздин жарандарыбызды көп эле жолу чыкырдык ушу социалдык жанагындай роликтерде. Бул биринчиден ишеним кат менен алууда кандай терс жактар болорун айтып өттүк. Мисалы сатуучуга дагы, сатып алуучуга дагы көп терс жактардын кандай проблемалар жаратылганын, мына ошону бирден бирден себеби бүгүндөн чыгып пайда болуп келип атат да. Урматтуу коноктор, бизде азыр телефон чалуу бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Биз сизди угатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Мен Ошанын тууруумун. Мен акында бир канча машиналар бар болчу техпаспорту боюнча. Азыр кимге, кайсыл жакка сатылган азыр эсимде жок. Азыр мага штрафтар менин пропискам боюнча келет. Анан мен азыркы машинанын ээлерин кантип татсам болот? Сайтта жазылабы, кантип азыркы машинанын ээлерин таап алсам болот? Көрөрманнын суроосу түшүнүктүүлүү болду окшойт. Ош шаарынан байланышка чыгып жаткан экен. Өзүнүн атына бир канча машина катталыптыр. Азыркы учурда бактылуу каттар ушул жарандын дарегине барып жатыптыр да. Бул азыркы машинаны айдап жүргөн ээлерди кантип табат? Биринчиден мен өйдө да айтып өткөндөй жанагы биздин электрондук портал бар да, мамлекеттик каттоо кызматынын портал чекит срс чекит kg деген сайтка кирип, анын ичинде бир топ жанагы транспорт деген разделдин ичинде бир топ ошо өзүнүн кызмат көрсөтүүлөрү бар. Биринчиден жанагы айып пул автоунааларда барбы жокпу ошону текшерсе болот. Андан тышкары ошол эле порталда ушул жаранда ар бир жанагы кайык өзүнүн наамында канча автоунаа катталып турганын ошону да билсе болот. Андан тышкары ошо жанагы мен айтып өткөндөй бири бирин жанагы автоунааны кайсы жаран башкарып жүргөнү же ошол эле учурда автоунаанын ээси ээсин кантип тапса болот, ошого боюнча өзүнүн маалыматтарын киргизип, бири бирин мисалы телефондорун киргизип же электрондук
адрестерин киргизип, бири-бирин таап, ошо кайра катуудо жүргүзүп алса болорун мүмкүнчүлүк пайда болот. Унааны азыркы учурда айдап жүргөн жаран айыппулду төлөөдөн качып, машинаны ушу өзүнө каттатып алуудан баш тарткан учурда машинанын мурдакы ээси кандай чара колдоно алат? Андайга жол берилбейт. Себеби дегенде бул биздин бузуулар жөнүндө кодексине ылайык бир ай берилет айыппулду төлөө үчүн. Анан бир айдан кийин бул жанагы төлөө мөөнөтү бузулгандыгына байланыштуу ал автоунааны бизди издөөгө салып, ал айдоодон четтетилет. Ал баягы 4 марттан баштап кирген жаңы өзгөртүүлөрдө кирди. Кандай учурларда бузулса, бир ай өткөндөн кийин биздин кызматкерлер тарабынан кармалып, айып токтотуучу, атайын токтотуучу жайларга киргизилет. Мурдак ээси машинаны өзүнө кайтарып ала алабы? Кандай болот? Ушул түшүнүксүз болуп калат. Кыргыз Республикасынын жаранын кодексинде так жазылган ошо автоунаанын ээси мисалы жанагындай 3 жылдык мөөнөткө эң эле көп дегенде 3 жылдык мөөнөткө бере алат. Жанагындай ишеним каттары, ошо ишеним каттарын эгер мөөнөтү өтүп кетсе же болбосо өтүп кетпесе деле мисалы бүгүн ишеним катты берип коюп эртеси күнү мен кайра бул жаранга ишенбей калдым деп туруп ишеним каттын жокко чыгарып койгон учур болсо бул ишеним каттар жокко чыгарылып машине авто унааны сатып алган жаран толугу менен авто унааны дагы ишеним катты да кайтарып берүүгө милдеттүү. То есть ошол автоунаанын ээси каалаган учурда автоунааны кайра өзүнө талап кылганга толук укугулуу. Бирок аны сот аркылуу да? Сот аркылуу. Урматтуу Медербек мырза, суроо сизге. Айдоочулар айыпка макул болбогон учурда кандай болот? Айдоочулар айыппулга макул болбогон учурда биздин ошол эле мыйзамдарга, ошол эле бузуулар жөнүндөгү кодексине ылайык биздин азыркы күндө мына мониторинг борборуна Бишкек шаарындагы Максим Горький көчөсүнүн 20 дареги менен келип өтүнүч хатын менен кайрылса азыркы күндө биздин мониторинг борборунда комиссия түзүлгөн. Ошол комиссия карап анын чечимин калтырып жокко чыгарат, же болбосо далили бар болсо, далили жок болсо анда эми ал видеону карайт, материалдарды карайт, ар кандай күбөлөрдүн карашат, тийиштүү процессуалдык иш чаралардын негизинде карап чыгышат. Кайрылуу кат канча күндүн ичинде каралат? Кайрылуу катты ошол токтомду алгандан кийин 10 күндүн ичинде кайрылыш керек. Кийинки суроодо сизге мына айрым учурда айдоочулар эрежени мажбур болуп бузууга аргасыз болуп атат да, астыдан бир машина чыга калат же дагы бир башка да, ушундай учурларда айдоочу каяка кайрылат? Андай учурларда айдоочу көпчүлүгү эми кайрылбайт. Себеби дегенде бүгүнкү күндө биздин жана мониторинг борборунда операторлор отурат, андан кийинки биздин кызматкерлер жанагы электрондук кол тамга менен бекитте турган токтом бузуулар жөнүндө токтом бекитте турган кызматкерлер карап отурат. Андай учурларда аппараттык программалык комплекстен көрүнүп турат биздин монитордон. Себеби дегенде сиз айтып кеткендей атайын эмес ошондой мажбур болуп калган учурларда ал четке кагылат. Себеби дегенде ар кандай учур болуп калышы мүмкүн, ошол эле жол тилкенин кесилишинде бир автоунаалар токтотуп коюшу мүмкүн. Ал жол тилкесинен өтө албай анан экинчи жол тилкеге мажбур болуп өткөн учурларда ал жокко чыгарылат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде телефон чалуу бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло, салам. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Ассалам алейкум. Биз сизди угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот урматтуу көрөрман. Алло, ассалам алейкум. Саламатсызбы? Мен суроом бар эле, каттоодо кызматкерлерге суроо бар эле. Ага, угуп атабыз. Ну, машинаны каттоо боюнча учур боюнча жылдын эле кээбир спортсмендер баасы кетир элек деп атат. Былтырды жылы жакшы бир аатылар болгон эле, алы 30 000, 4 000, 5 000 жететип атат эле. Учуру так маалыматы кандай болот?
Чоң рахмат, урматтуу көрөрман, сиздин сурооңуз түшүнүктүү болду окшойт. Ушайым мырза. Мен суроону түшүндүм. Биринчиден телекөрүүчүбүз айтып өткөндөй, былтыр ошо апрель айынан тартып июлга чейин сиздерге андай жеңилдетилген берилген жеңилдетүүлөр ушу кайра каттоодо эмне төлөмдөр болот, мен ошону мындай айтып өтөйүн. Биринчиден мыйзам негизинде ошо жыйым алынат. Ошо кайра каттоодо ошол убакта 1% жыйым алынчу, ошо автоунаанын орточо баасынын негизинде тарифтик торчо менен аныкталып, ошол негизинде 1% жыйым алчы. Ушу жеңилдетилген периодда ошол 1% жыйын 10 эсе арзандап, ошо 0.1% жыйын менен өткөн да. Ал ошол жанагы жеңилдетилген период өткөндөн кийин бул кайра каттоодо алынуучу жыйым бул 10 эсе кайра көтөрүлбөй, ошо 0.3%га түшүп, ошол 0.3% деңгээлде азыр сакталып турат да. Бул деле бир топ арзандатылып турат. Мисалы мурун ошо 1000 сом төлөнүп жүрсө, азыр 300 сомдун эле тегереги төлөнүп турат. Мындан тышкары ошо кайра каттоодо бир жана мамлекеттик белгиге төлөнөт. Ошо белгинин өзүнүн алдыңкы жана арттыңкы номерлерин өзүнүн темирдин баасы 938 сом түзөт. Бул 1000 сом тегереги болуп атат. Андан тышкары жана каттоо күбөлүгүнө төлөнөт. Каттоо күбөлүгү азыр 10 евронун тегерегинде ошо 800 сом болот да. Ошону менен болгону ошо кайра каттоодо 2000-2500 сомдун тегереги чыгат да. Быйыл ошо каттоо күбөлүктөрү чыгарган компания менен ошо келишим аяктаганына байланыштуу азыр ошо каттоо күбөлүктөр да каралып жатат. Ошо жылдын аягына чейин ошону каттоо күбөлүктөрдүн баасын бир 40-50% арзандатуу маселеси да болот. Чоң рахмат. Медербек мырза, айтып өтсөңүз, мына коомчулукта жанагы тез жардам унаасынын автоунааларындагы жана коопсуз шаар долбоорунун камералары тартып алып, айыппулдар айдоочулардын дарегине барып жаткан экен да, айдоочулар өздөрүнүн нааразычылыгын билдирип жатат. Ушул маселени чечүү жагы кандай болуп жатат? Ал боюнча туура суроо болуп атат. Андай соц тармактарда, интернет булактарында аябай талкуу болуп, резонанс жаратты. Бирок бүгүнкү күндө жана жогоруда айтып кеткендей, биздин бузуулар жөнүндө кодексинин негизинде ал андай учурларда бизге өтүнүч каты менен кайрылса, ал андай учурларды биз карап чыгабыз. Мунун эң негизги себеби бул жана аппараттык программалык комплекстердин ошол жерде тартканда бул биздин жанагы ыкчам тез жардам кызматынын автоунаалары бийик болгондугуна байланыштуу алардын жанагы жарык болуучу көк түстөгү маяктарын көрүнбөй калгандыгына байланыштуу биздин кызматкерлер аны сөзсүз түрдө токтомду кабыл алыш керек. Эреже бузуу факт катары кабыл алып, токтом жөнөтүлөт. Андан кийин гана ошол өкүлүү кат түрүндө бизге ошол фактыларды тиркеп туруп жөнөтсө, биз жана жогоруда айтып кеткендей комиссия тарабынан каралып, ал жокко чыгарылат же болбосо калтырылат да. Айдоочу өзү кайрылышы керекпи же? Ал жерде өкүлүнүн атынан кат жазылат. Эгер ошол катта биздин катышуубуз менен десе, анда айдоочулар келип катышат. Эгер жанагы далилдери чынында эле чакыруу менен тез ылдамдыкта кетип бараткандыгы жөнүндө жазуулар менен далилдер менен жеткирсе, мисалы үчүн алардын катышуусу жок, карап коюңуздарды суранам деп жазса, комиссия жок, карап коет. Ал эми жанагы номерларына баткак чаптап алып, баштык жабыштырып алгандардын маселеси кандай болуп атат? Буларга кандай чара колдонулат? Андай учурларда биздин жогоруда айтып кеткендей, биринчи баскыч менен 10 аппараттык программалык комплекс жол тилкелеринин кесилиштерине орнотулган жана ар бир жол тилкенин кесилиштеринде 10дон тарта турган видео байкоочу камералар орнотулган. Ал 10 видео байкоочу камеранын 8 биздин жөө жүргүнчүлөрдү тарта турган камера, а 2 болсо бул 360 градуска айланып тарта турган камералар. Андай фактыларды биздин баягы ошол жакынкы жерде турган биздин кызматкерлерибизге рация менен же болбосо телефондор аркылуу берип, ыкчам иш чараларды жүргүзүү натыйжасында аларга тийиштүү чараларды көргөзөбүз. Андан сырткары дагы бизде план ишмерчем түзүлүп, сиз айтып кеткендей номер менен жүргөн автоунааларга тийиштүү чараларды көрүп жатабыз. Анда алар уже көбүрөөк
айыппулга жыгылып калышат да. Айдоочулар айрым учурларда ушу жол белгилеринин жетишсиздигинен улам дагы эреже бузууга мажбур болуп калып жатышат да. Ушу азыркы учурда мэрия менен биргеликте жол белгилеринин санын көбөйтүү, тиешелүү жерлерге көбүрөөк орнотуу аракеттери кантип жатат? Бул боюнча жана жогоруда айтып кетпедим, 421-ci өкмөттүн буйругунун негизинде жумуш топ түзүлгөн. Ошол жумушчу топ тарабынан ал жумуш топтун ичинде Бишкек шаарынын мэриясынын жана жол жана транспорт министрлигинин кызматкерлери, өкүлдөрү бар. Ошолор менен ыкчам түрдө ал жоюу максатында иштер алып барып жатат. Дагы бир суроо, Кооп шаар долбоорунун алкагында ушу мобилдик тиркеме иштелип чыгыптыр, 112 номеринде. Ушу мобилдик тиркеме тууралуу биздин көрөрмандарга маалымат берип өтсөңүз, мобилдик тиркеменин көрөрмандарга кандай жардам тиет? Мобилдик тиркеме жанагы айыппулду текшерүү максатында ал бүгүнкү күндө инфоком кызматтын тарабынан иштелип чыккан. Ал мобилдик тиркемеде ал сөзсүз түрдө өзүнүн жанагы номурун, персоналдык номурун киргизиш керек. Андан кийин автоунаанын мамлекеттик номурун киргизиш керек. Бизде ошондо ачса ал жерде айыппулу бар болсо, ошондо үчүн болсо ал жерден көрүп алса болот. Анан барып айыппулун төлөй берет, бизге келбей эле. Урматтуу коноктор, биздин маегибиз аягына келип жетти. Анда эмесе ушу сиздердеги акыркы 2 мүнөттө эркин микрофон кылып, ушу көрөрмандарга кайрылуу кылып алсаңыздар болот. Усей мырза, сизден баштасак, биздин жарандарга кандай кайрылуубуз бар эле? Мен жарандарга жанагы ошол эле кайра кайталап өтөйүн, ишеним каттар боюнча толугу менен дагы маалыматты берип өтөйүн. Биринчиден ушу жарандар жеңил жагына качып ушу ишеним каттарга кетип атат. Эми азыркы күнү ишеним каттын баасы менен ушу кайра каттоонун баасы өтө деле мындай айырмалуу болбой калды. Кайра каттоо да арзан эле болду. Бирок ишеним кат менен алганда мына азыр өзүңүздөр көрүп өткөндөй көп көйгөйлөр пайда болуп атат. Мисалы бул сатуучуга да сатып алуучуга да көп чоң. Биринчиден ишеним кат берип алып аткан, ишеним кат менен алып аткан жаран билбейт автоунаа бир жанагындай бир камакта турабы же жанагындай бир залогто турабы же автоунаанын бир жанагындай айыппулу барбы же налогу төлөнгөнбү эчтекени билбей эле ушу баягы мүшөктө мышыкты алып аткандай эле мындай эчтекесин көрбөй эле алып алып атат. Анан кийин сатууда же өзүнө кайра каттап алууда ушундай көп ошо көйгөйлөр менен чалдыгып калып атат да. Ишеним кат менен сатып жиберген жаран дагы мисалы азыркы учурдагыдай болуп мисалы айыппулдар келип атса дагы ошо ишеним кат менен сатып ийген жаран сатып алган жаранды таппай калган учурлар да болуп атат. Мисалы ал жаран ошо бир Бишкектен сатып алып же тиги Баткендин бир жерине айдап кете турган болсо же ошол эле Баткен жактардан алып алып Бишкек жакта жүргөн болсо ошо бири бирин таппай ошо кыйналып көп ушу көйгөйлөр болуп атат. Ошого байланыштуу ушу сатууда же сатып алууда автоунааларды ошо мамлекеттик каттоо кызматынын ошо каттоо аймактык бөлүмдөрүнө барып эле ошо сатуу сатып алуу келишимин түзүп ушу өзүнүн наамынан башка наамга өткөрүп берүү жагын караса деп. Медербек мырза, сизде. Биздин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жана ички иштер министрлигинин ошондой эле жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын негизги максаты болуп бул жол транспорт кырсыктарын азайтуу. Ошол эле ошол менен бирге биздин жарандардын өмүрүн жол транспорт кырсыктарынан сактап калуу болуп саналат. Ошол менен биздин айдоочуларды чакырып кетет элем. Ошол эреже жол эрежесин сактап жүрсөңүздөр эч кандай жол транспорт кырсыгы болбойт. Аман эсен эртең менен чыгып, аман эсен кайра кечинде үй бүлөбүзгө келип деген чакырып кетет элем да. Чоң рахмат урматтуу коноктор, биздин студиябызга келип маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн биз коопсуз шаар долбоорунун айланасында сөз кылдык. Биздин берүүлөрүбүздү социалдык тармактардагы Пирамида каналынын расмий баракчаларынан жана YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.